Достор, Сокулук мал базарындабыз. Бүгүн 1-март 2025-жыл. Чүй облусу, Сокулук району, Сокулук мал базарында. Мынакей, достор, мына сиздерге көргөзөйүн. Бул жерде арашан, афган аралаш ар кандай түстөгү койлор турат экен. Так, бул канча тиш экен, могу кой? Бул төрт тишке өтүп атат. Төрт тишке өтүп Кулак атат. 19, бою 88. Бою 88. Линиясы барбы? Горбонос. Носорог линия. Линия носорог. Баасы канча мунун? Баасы 40 000. Баасы 40 000. Так. Афган. Бою 93, сегиз тиш. 80 000 сурап атам. 80 000. Бул бар. Бул канча? 60 000 сурап атам, алты тиш. Алты тиш. Козусу менен эмне? Бул козу сатылган, бул козу аябай жакшы берет го. Жакшы, мына. Ушундай баалар экен. А булар козулуу койлор экен, а? Козулуу койлор. Булардын да баасы разный. Разный булардыкы да. Мону так. Мына кочкор, козу кочкор, 8 айлык. Красавчик линиясы. Линия красавчик. Бою 95 90? Монуку 98. Маркы светлый 98, бул 96. 96. 150 миңден, а булар, а? 150 000. Достор, номерин калтырып кетем, экранга чалсаңыздар болот.